Yəni, Peyğəmbər Muhammed Aleyhisselam bunday deyil. Ənə rəculən qalə linnəbi sallallahu aleyhi ve sellem. Belgisiz bir kişi gelip Peygamber Muhammed Aleyhisselam'dan bunday deyip sıray. Əxbirni bi amelin mağa bir iştaytın bi əmelin degen çok ma işterdi degen çok bir iştayt. Öz her bir adam bir nesneye talant olup da oşol nesnenin bekem karmas gerek dağı oşol menen ayağına şeyin çıkan hareket kıs gerek. Sebe degen de bart nesnenin atkara vergenge adamın ömrü daha vaxtsa jetpeyt. Misal siz bir uçurdele ilim jaktayın bir uçurdele dargər bolam, qayra bir uçuda ustaçılıq qılam deyip, ana qayra varıp dur, bağbançılıq, dıyqançılıq qılam deseniz, mümkün emes de. Atkeni adam bir taraf boş gelip, berkin öner qana, kesip qatarı, kolumuz boş bolğanda, kichine tirişilikke engekteni koysanız bolat. Jok, men uşul iştin adisi olam deyip, uaktyñızdı getire turan bolsanız, je ilimden jok, je bağbançılıqtan jok, je dıyqançılıqtan jok, oşunu ortada qalıp qalsanız mümkün. Misalı Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın asker başı Halid bin Valid. O ömrü ötkönce ne oldu? Joker asker başı olup öttü. Başı falan yok. Misal Muaz bin Cebel radıyallahu anh sahaba. Bu ne oldu? Katçılık düşün çalık katırgan. Kimelece tizip yazgan. O şöyle ayet etko. Ey Allah'ın elçisi geçe yakında gelgen Halid bin Valid İslam dinin kavul aldı bizden giyin gelip. Bırak kan çalagan açılışları cesap saldı. Mağadır ursat berçi. Мен дагы аскерлерге, жоокерлерге башчы болуп, ачылыштарды жасайын дегенде пайгамбарыбыз айтат го: "О Муаз, сен өттө бир жумшак адамсың. Эгерде сапарга бирөө менен кошо чыгып кала турган болсоң, ошол адам сага башчы болсун, сен ага карамагында адам болуп жүрө бер" деп. Эмне үчүн сен жүрөгүң жумшак дейт, бирөөгө катуу айта албайсың деп. Көрбөсүң, сен илимдин адамсың деген да мындай чыкканда. Мына ошондуктан ар бир адам өзүнүн колунан келген ыңгайы келген шарият тыюу салбаган иш аракеттер менен эмне болуш керек? Алектениш керек. Ошол эле учурда үй бүлөнү дагы эмне болуш керек? Унутпаш керек. Үй бүлөгө дагы жумшак мамиле, жылуу мамиле жасаганды үйрөнүш керек жана өзүнөн башка эч кимди кожоюн кылбай турган даражада эркек аң сезимге жетип жана камкордук кылганга даяр болгон аталар эмне болуш керек? Үйлөнүш керек. Ошондо өзү да кор болбойт, ага тийген аялышы да кор болбойт, ал экөөнүн ортосунда жаралган балдар да кор болбойт кудайдын буйругу менен. Ошон үчүн ар бир нерсе өзүнүн убагы менен мезгили менен болуш керек. Ушул киши эмне деди? Пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдан сурады: "Бир ишти айткын, ошол иш юдхилуни аль жанната, ошол амалым мени бейишке киргизбесин." Албетте Алла Тааланын ырайы менен. Бул муттафакун алей, имам Бухари, имам Муслим рыйваят кылган хадис. Ana Peygamber bunda edip cevap verdi. Ta'budullaha ve la tuşrik bihi şey'an. Görmüyorsun. Ve la tuşriku bihi şey'an. Allah Ta'ala'ga tavıngın, sıyıngın. Bırak eş nesneni Kuday Ta'ala'ga şerik kılbağın. Ve tuqimus salata ve tu'tiz zeka. Andan gelin ikincisi. Namazını da oku. Üçüncüsü zeketini de ver. Анан эң акырында соңкусунда төртүнчүсү ва тасилур рахим бир туугандарың менен нике буйруп алган бир туугандарың менен тыгыз байланышта болгун деп. Сөзсүз түрдө азыр эми узун алыс жакын кылган азыр ватсап бар, телеграм бар, ошолор менен эмне кылып турабыз? Кабарлашып, кутман таң, кутман кеч, ассаламу алейкум, кандайсыздар, жаксыздарбы деп кокус бирөөсү төрөт үйүнө жаткан аткан болсо, аман эсен көз жарып ал деп бирөө үйлөнгөн аткан болсо мыкты баарыбыздын башыбызды бириктире турган мыкты ыймандуу келин бала насип болсун деген сыяктуу бир каалоо тилектерди айтып эмне кылыш керек? Кабар алышып, баарлашып сүйлөшүп турганга аракет кылыш керек адам. Анткени өмүр деген кыска, кимдир бирөө 40га, кимдир 50га чыкты. Аркаңызды мындай кылчайып карасаңыз, кече эле жапжаш ойноп жүргөн жаш бала болчуңуз, бүгүн мүнтип эле убактыңыз эмне болду? Өтүп кетти. Ошого ар бир убактыңызды текке кетирбей туура пайдаланганга эмне кылышыбыз керек? Аракет жасашыбыз керек.